Айдан айлынын тургундарынын атынан Facebook'ка жазып, WhatsApp'ка жазып, Адахан Мадумаров келип бериңиз. Элдин атынан сурап атабыз дегенден мен эрте менен учуп, мына азыр көрүп атасыздар, бир 10-15 мүнөт баштап келдим. Сиздердин чакырууңуздар боюнча мынау Шамбес айдагы маселе жалгыз биздин кадамжайдын эмес, бүтүндөй Кыргызстандын маселеси бул. Тынчтан алы. Бул жигит силерге угулуп атабы? Угулуп атат экен, анда тынч турабыз. Мына менин жанымда турган жигит бул Айданбек Акматов деген жигит. Таанисыздарбы? Мына азаттыкта Айдан Акматов деп чыгып жүрдү, азаттыкта иштеди. Азыр Элмиз деген сайты бар. Өзү мына кадамжайдан, мына Чаабайдан болуп, мына ушул маселени тереңден изилдеп, бир канча жолу макала жазып жүргөн жигит ушул. Биз экөөбүз чогуу келип атканыбыздын себеби сиздердин чакырууңуздар. Ашыралиев деген жигит чакырды мени. Ким ал Ашыралиев? Таанымайт экенин, мына элдин атынан чакыргандан келип отурабыз. Бир маселе. Мына ушул кенди биз иштетебизби, иштетпейбиз деген бир гана маселе. Аны кызы чуу кылыштын кажети жок. Чыр менен эч кандай маселе чече албайбыз. Биз бир гана чечим кабыл алышыбыз керек. Жердин астында маңдайыбызга бүткөн, жердин үстүндө ырысыбызга бүткөн жараткандан берген кен байлыктын тагдырын жападан жалгыз эл гана чечет, башка эч ким чече албайт. Биз 27 жылдан бери баякы асасын жоготкон сокурдай болуп нечен жолу жоготтук биз? Кумтарды жоготуп атабыз. Мөңгүлөрдү жоготуп атабыз. Башка кен байлыктарды жоготуп атабыз. Тепсе темирибиз отурган кыргыз жигиттерин, кыздарын жоготуп, чет өлкөгө айдап атабыз. Эми келип алтын алдыбы? Мына жерде абдан туура жазгансыздар. Канча миң кишинин тагдыры деп атат. Мына ушул жерде капталда турган жер экен. Мага да канча мынчасы айтууда, биз аны иштетпейбиз, муну иштетпейбиз, экологиялык таза деп. Мен 27 жылдан бери мындай жомокту угуп чарчаганмын мен. Мен ишенбейм. Мен мынау биздин жерди ушул мезгилге чейин алтыны жок жашап келген элибиз мындан кийин дагы алтыны жок жашайт. Алтындан биз пайда тапкан жерибиз жок. Мынау келишимдери боюнча дагы, мына айыл өкмөтү жүрөбү, башкалары жүрөбү, булар тек көзүнүн кара курсагын ойлогон бир көрпенделер деп коюш керек. Биз мына азыр келе калсам дагы кулагыма куюп атат бир ошол компаниянын адиси экен. Биз мындай эле коюп иштете коебуз, тигиндей кылып иштете коебуз деп. Мен мындай жомокторду көп уктум, дагы бир жолу айтайын. Биздин ушул жерге 40 миллион сом берет экен биздин майдан айылына. Анан 160 миллионду мамлекетке берет имиш. Ушул жерде 7 тонна алтын бар деп атат. Бирөө айтат. Бирөө айтат 15 тонна алтын бар дейт. Союздун мезгилиндеги изилдөөгө гана ишенем мен, калганына ишенбейм. Советтер союзунун мезгилиндеги изилденген биздин Кыргызстандагы кен байлыктардын баасы дагы, салмагы дагы азыркы шылуундардын көрсөткөндөрүнө караганда 2-3 эсе көп. Бизге жетишет. Мына миллиарддаган кумтордун алтыны кетип, биз тескерисинче 5 миллиардка жакын карызга батып отурабыз. Мынау Шамбес айдын маселеси. Бул чоң маселе, туугандар. Биринчи кезекте айылдык кеңештин депутаттарына кайрылам мен. Мына ушул айылдын эли шайлаган сиздерди. Бардык маселе сиздерден көз каранды. Моомундай болуп кыркырга чыгып жыйынып топтолуп отуруштун бизге кажети жок эле. Эгерде айылдык кеңештин депутаттары
чечим чыгарып бир добуштан бардык ушул жердин жигиттери кыздары болсо керек. Биздин балдарыбыздын келечеги ушул жерде, биздин неберелер ушул жерде, биздин ата бабаларыбыздын сөөктөрү ушул жерде. Биз бөтөн жерге келип бул жерди тебелетпейбиз деген чечим чыгарсаңар эч ким эч нерсе кыла албайт эле. Бүгүн жанакы жандал баштап аткан кээ бир азаматтарды көрүп атам мен. Кыргыздар, эми токтотолу биз. Биз токтотолу. Эмне токтотолу? Муну ушул кайдан келген болсо, жеке бир 4-5 кишинин кызыкчылыгын чечип койсо, ошолордун алдына түшүп алып, алардын кызыкчылыгын коргоп, өз элиңдин башын айлантканды токтотушубуз керек биз. Биз ушундай чечим кабыл алышыбыз керек. Муну ал жерден керекпи? Канча киши отурат ушул майдан айылынын тургундарынан? Сиздер легитимдүүсүздөр моундай жыйналгандан кийин. Муну каалайсыздарбы? Элдик жыйын деп атап коюңуздар. Майдан айылдык дейсиздерби? Кадамжай райондук дейсиздерби? Кандай десеңиздер өзүңүздөр чечесиздер. Мына ушундай чечимди кабыл алышыңыздар керек. Биз муну кен байлыктын иштетишине каршыбыз, болду бир эле маселе. Анан жанагы бир сөздөр болуп атпайбы? Мораторий жарыялайбыз андай мындай. Мораторийдин да башканын да кереги жок. Кудай буюрса бизден акылдуу, бизден эстүү киши келет. Бизден акылдуураак муун келет. Бүгүнкүлөрүбүз акчага сатылып, кызыкчылыктарга сатылып, кандайдыр бир арам бийликтин аркасына келип калган болсо, кийинкилер иншалла алкымы таза, ою таза, көкүрөгү таза азамат биздин небере чеберелер келип, ошолор чечип алсын кандай жашашыны. Биз алардын тагдырын бүгүн чечкенге укугубуз жок. Мына ушул нерсени биз жабылуу бойдон калыш керек. Бул жерге бир күрөк дагы кагылбаш керек. Менин көз карашым, баягы мен макул эмесмин деп чыгып атпайбызбы? Кумтөрдүн алтынын казылышына макул эмеспиз биз. Биз кыргыз мөңгүлөрүнүн жарылышына макул эмеспиз. Биз кыргыз кен байлыктарынын таланып толонуп кетишине макул эмеспиз. Биз элдин пикирин, элдин үнүн басып жаап, бийликтин каалаганын жасаганына макул эмеспиз. Биз макул эмеспиз моундай турмушка. Ошондуктан, урматтуу туугандар, муну ал жерде эле токтоп калбай, Алла кудай буюрса, эртең Бишкекке барганда мындан да кененирээк массалык маалымат каражаттары аркылуу, эл аралык басма сөз каражаттары аркылуу биз бүтүндөй дүйнөгө жар салабыз, кудайга, кудай буюрса. Мына эмнеге австриялык компания алып, австриялык компания андан кийин Кытай компаниясына сатып атат. Мен кечээ сүйлөдүм. Кыргыздын кыбыр эткен жеринин баарын Кытай алып эмне болду? Жолуңдон деп аткан Кытай, сууңду чыгарып аткан Кытай, ТЭЦ-ти Бишкек жылуулук борборунда азыр 150 Кытай иштеп атты. Мына бүт баарын кытайча жазып алып, ошолор отуруп алып, бул стратегиялык болгон объект Бишкек жылуулук борбору. 150 Кытайдын колуна салып берип, президентиңге олтурат кылтыйып, өкмөтүңгө олтурат кылтыйып. Эмне калды бүгүн? Бизде мына ушул ата бабалардан калган тоо таш калды. Ойбогон ушул жерин калдыбы кыргыз? Мынсыз жашадык, дагы да жашайбыз. Мына ушул маселени тереңирээк изилдеп, мал аналитикалык ой жүгүртүүлөрүн биздин эле ушул Кадамжай району эмес, бүтүндөй Кыргызстанга жарыялап жеткирип жүргөн мына Айданбек мырзага рахмат айткым келет мен.